Asker kuruluş işkanasının kızmat adamları kamak alındı. Başkı prokuratura deputat Emil Jamgırçıyevte jookko tartuuga makulduk suradı. Токмокто сойкукана аныкталды. Президент Садыр Жапаровтун Орусиянын Санкт-Петербург шаарына болгон иш сапары аяктап, Кыргызстанга кайтып келгенин президенттин администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. 25-декабрда Жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жыйыны өткөрүлгөн. Отурумга Орусиянын президенти Владимир Путин төрагалык кылып, Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровтан тышкары Армениянын премьер-министри Николь Пашинян, Белоруссиянын президенти Александр Лукашенко, Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев, түз Ирандын Өнөр Жайкен жана соода министри Аббас Али Абди онлайн катышты. Жыйында бир катар маселелер талкууланып, Кубанын президенти Мигель Диас Канел видео кайрылуу жасады. Жыйынтыгында 17 документке кол коюлду. 26-декабрда КМШ'га мүчө мамлекеттердин башчыларынын бейформал жолугушуусу болду. Жолугушуунун алкагында мамлекет башчылары Павловск коругуна, Падышайылына жана Петерговко саякат жасашты. УКМК Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы менен биргеликте тергөөнүн жүрүшүндө кылмыш жаза кодексинин сойкулукка жана бузукулукка үгүттөө беренеси боюнча кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган кылмыштын негизинде Чүй облусунун Токмок шаарындагы интимдик жайларда уюштурган адамдардын ишмердүүлүгүнө бөгөт койду. Бул тууралуу УКМКдан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык 26-декабрда Чүй облусунун Сокулук, Аламүдүн, Ысык Ата, Жайыл, Чүй райондорунун жана Токмок шаарынын аймагындагы интимдик жайларды аныктоо максатында тиешелүү ыкчам чаралар көрүлүп, анын жүрүшүндө телефон аркылуу сүйлөшүү жолу менен Токмок шаарында интимдик кызмат көрсөтүүчү сауна аныкталган. Атайын кызматтын Чүй облусу боюнча башкармалыгы тарабынан Токмок шаарынын ички иштер башкармалыгы менен биргеликте жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жана атайын тергөө аракеттеринин жүрүшүндө фото жана видео жазуусу менен Токмоктогу интимдик кызмат көрсөтүүчү жай табылган. Иш-чаранын жыйынтыгында интимдик сойкукананын ээси жана интимдик кызмат көрсөткөн кыздар Токмок шаардык ички иштер бөлүмүнө убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул багытта тиешелүү иш-чаралар улануда. Коргоо министрлигинин жана аскер курулуш мамлекеттик ишканасынын жооптуу кызмат адамдары алдын ала сүйлөшүп, Нарын облусунун Кочкор райондук аскер комиссариатына эски имаратын демонтаждоо иштерин жүргүзүүдө аткарылган иштердин наркын жогорулатып көрсөтүшкөн. Аталган факты боюнча аскер прокуратурасы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 336 беренеси, тагыраагы коррупция беренеси менен кылмыш иши козголгон. Чогултулган далилдердин негизинде 2023 жылдын 26-декабрында кылмышка шектүү катары аскер курулуш мамлекеттик ишканасынын директору, аталган ишкананын куруучусу жана башкы энергетики камакка алынды. Башкы прокуратура депутат Эмил Жамгырчыевди кылмыш жообуна тартуу үчүн Жогорку кеңештин макулдугун сурады. Бул тууралуу спикер Нурланбек Шакиев 27-декабрда кабарлады. Турага окуган маалыматка караганда Эмил Жамгырчыев кылмыш жаза кодексинин 378 беренесинин биринчи бөлүгү мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү менен айыпталып жатат. Маселе парламенттин 27-декабрдагы күн тартибине киргизилип, комиссия түзүлдү. Эмил Жамгырчыев жоюлуп кеткен финансы полициясында жетекчинин орун басары болуп иштеген. Кийин 50 000 доллар пара алууга айыпталган. Ал мамлекетке 20 миллион сом төлөп, үй камагына чыккан болчу. Бишкек шаарында адвокаттардын окуу борбору ачылды. Бул убакытка чейин аларды атайын окутууга имараты жок болгондугуна байланыштуу ижарага алып, билим алып келишкен. Аталган мекеме мамлекет тарабынан берилип, коомчулукту коргогон адвокаттар бир жылда 3 жолу өзүнүн билимин тереңдетип окуй алышат. Имараттын оңдоп түзөө иштерине өздөрү дагы салым кошуп, колдон келген жардамын беришкен. Жоктуктан ошо башка ар кайсы тармактан ижарага алып иштечишкен. Биздин адвокаттык коомчулукка, адвокаттык сообществого бүгүн жакшы күн болуп атат. Себеп дегенде мамлекет тарабынан көмөктөшүп ушундай здание бизге берилди. Азыр ошо биздин учебный центрдин окуу борборунун баягындай помещениясы жок, кыйналып жүргөнбүз. Ар жерде арендадачы, азыр эми мамлекет тарабынан берилип атат. Ошого биз сүйлөштөбүз. Бул жерде мыйзам боюнча ар бир адвокат өзүнүн квалификациясын көтөрүп окуп туруш керек да. Ар жылына 2-3 жолу келип окуп кетиш керек. Азыр эми жакшы ыңгайлар, жакшы шарттар түзүлүп атат. Азыр адвокаттар келип эми окуйт, аренда төлөбөйбүз өзүбүз. Бул жерде учебный центр эми толук камды иштей баштайт. Бул бизге өтө жакшы болду адвокаттык сообществого. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өлкөнүн тоолуу аймактарында кар көчкү түшүү коркунучу жогору экен деген эскертүүдө айдоочуларды этият болууга чакырды. Ведомствонун билдирүүсүнө караганда 27-декабрдан 30-декабрга чейин күтүлүп жаткан жаан чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү күтүлөт. Жолдор тайгак болуп, муз тоңот деп айтылат маалыматта.
Бишкекте коомдук транспорттагы жол кире 2024 жылдын 15 январынан тарта көтөрүлөт. Бул тууралуу вице-мэр Максатбек Сазыкулов билдирди. Эскерде кетсек, жол акыны көтөрүү боюнча токтом долбоорун шаардык кеңеш бүгүн кабыл алып берди. Документке ылайык, коомдук транспорттун бардык түрүндө жол кире накталай 20 сом, накталай эмес тулпар картасы менен 17 сом, ал эми мамлекеттик мобилдик оператордун тиркемесин Мегапэй колдонуу менен 11 сом болот. Аба ырайы кескин өзгөрүп, шамал болуп, жол жакшы көрүнбөй жаткандыктан 27 декабрда Бишкек Ош жолундагы Сосновка өткөрмө бекетинде жүк ташуучу унаалар үчүн убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы кабарлады. Аталган мекеме айдоочуларды жолдо сак болууга чакырат. Кар жаап, айдоочулардын жолдо жүрүү кыймылын кыйындатышы мүмкүн. Ошондуктан ылдамдыкты азайтып, алдыдагы унаа менен болгон аралыкты сактап, коопсуздук эрежелерин так сактоого чакырабыз деп айтылат маалыматта. Бишкекте Акматбек Сүйүмбаевка арналган дубал сүрөтү тартылды. Чүйүп проспектиси менен Сүйүмбаев көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан турак жайдын дубалына Акматбек Сүйүмбаевка арналган мурал пайда болду. Ачылыш азимге Свердлов районунун акиминин биринчи орун басары Кубанычбек Айтакунов катышты. Белгилей кетсек, мурал Кыргыз Республикасынын баатырынын элесин сактоо максатында жасалган. Демилге Акматбек Сүйүмбаевдин балдарынын жана башка дем өрчүлөрдүн колдоосу менен ишке ашты. Знактар менен жакшынакай кылып сапаттуу жол салып берсе жакшы болот эле. Ушу президентибизден суранып кетет элек. Ооба, узкий жол дагы кыска. Чоң грузовой машина келсе да качып кетебиз. Анан жол жамандыгынан сечка качабыз. Ушу айта турган жерлерге айттык, мэрияга кайрылдык, аяга кайрылдык, бияка эч результат болбой жатты. Эми айдалыш куруп калды. Майлуусу Кыпчак Тала жолу союз мезгилинде курулган. Андан бери утурумдук жамап жасоо иштер жүрүп келет. Жергиликтүүлөр майлуусуу Кыпчак Тала жолу абдан тарып, абалы начарлап кеткенин айтып, анын тез арада оңдолушуна кызыктар. Алар соңку кездерде бул жолдордо авто кырсыктар көп болуп жатканына кабатыр. Бул жолдучу жол. Бул 40 жыл, 50 жылдан бери ушундай эле болуп турат. Жылыга келип бир кичине-кичине жамап коюп эле кетет да, мына ламповый завод бар. Биздин ламповый завод лампочка ташыйт. Барынча бой болот. Анан муну таксистер бар, эл жүргүнчүлөр бар. Дискалар кайрылып атат. Эмне кылышын билбей калдык азыр эми. Ошо айта турган жерлерге айттык, мэрияга кайрылдык, аяга кайрылдык, бияка эч результат болбой жатат эми. Айдалыш куруп калды. Эми силер келип калсаңар рахмат. Эше силердин алыгыңар менен шарапатыңар оңолуп калса, биз дагы сүйүнүп калат элек. А, туурабы балдар мына. Куда кааласа май сай эч брошюра болуп кетти. Эч ким карабай койду бизге. Мына баардык жолубуз, жолубуз эмес, башка проблема. Мына өйдөндө жолубуз бар, грузовой жүрө турган. Ал грузовой мына жолго жүрүп, бул жолду талкалап таштады. Өзү грузовой өйдө менен жүрүш керек. Аны эми көрөсүңөр барсаңар, өйдөнгү жол менен. Ал вообще невозможно ал жактагы. Мен бияка келбейм, өзү 10 жыл болду. 10 жылдан бери эчтик өзгөрбөптүр, чын айтайын. Жолдун эми көрсөңөрчү. Ошол мойдонмочу, ошол мойдон калыптыр да. Кел, вообще таң калдым, апа, иши окуучулар, эчтике оңдолбоптур. Келиңизден сал эми кылат экенсиз да. Анан мына Майлуусудан Кыпчактага чейин 25 эле километр, 23 километр эле. 10 мүнөттүк эле жолдук жолго биз жарым саат 40 мүнөттөр жол сарып атабыз. Эмне дегенде жол жаман. Жолун жамандыгынан даже стечка чыгат, машиначы жолдон качыпчы. Ал эми Майлуусу шаарынын мэриясынын билдиришинче аталган жол мэрияга тиешелүү эмес. Ушу Майлуусудагы жол маселеси бул мурдатан курч маселе болуп калат да, Майлуусу Кыпчак Тала жолучу. Анан буга чейин кандай аракеттерди көрдүңүз эле, деги эле силер оңдойсуңарбы ошол жолду жайган? Аны бул эл көп түшүнбөйт. Бул Кыпчак Тала Майлуусуу жолу биздин карамагыбызда эмес. ДЭП-22 постоянно келип карап турат. Анан эми кыштын күнү кээ бирде сел түшөт, жазында сел түшөт, ошондо грейдерлерди жиберет, бир сыйра жолду тазалайт. Чукулган жерлерди оңдоп койбой, мындай жакшы курулуш жүргүзүп койсоңор кандай болот? Эми жаздын күнү элдер келип кайрылат, анда сел түшкөндө действительно колоттордон бизде билесиз, тоолу аймакта жашайбыз. Чыкырган убакыт эле келип сүрөт. Могу асфальт төшөө боюнча былтыртан бери маселе көтөрүлүп атат. Асфальт төшөлбөй жатат, бирок ямочный ремонтторун карап атат. Анан азыр эле маалымат берип кеттим. Делегаттар деле вопросту көтөрдү, буюрса президентибизге жетти, урматтуу Садыр Нургойго жеебишке буюрса чечилип калса, асфальт төшөө жумуштары деле чечилет деп ойлойбуз. Жол Кыргыз автожол ишканасынын Жалал Абад филиалына караштуу ДЭП-22 ишканасына карайт. Тиешелүү кызматтагылардын айтымында буга чейин утурумдук жамап жасоо иштери жүргөн. Ал эми жалпы оңдоп түзөө 2024 жылдын март айларында баштоо пландалганы айтылат. Планга кирди, но эрте жазда Куда кааласа ошол жерден 1.5 километр асфальттоо жумуштары сплошной жүрө турган болду. Куда кааласа эң жаман жерлери
Anan Narakta dağı bir başka жолдун аралыгында жаман жерлер бар экен, аны да оңдойбуз Худа каласа. Жазында эми азыр мына кышында ал жерде оңдогонго невозможно экен да. Ошондо 2024-түн планына кирген э, 2024 кайсы айларда? Худа каласа ушу март, апрелдерде мына асфальт өзү күн ысыган маалда чыгат да. Апрель, майларда сплошной асфальтты баштайбыз Худа каласа, майда. Жүргөн болду. Майга чейин ямычны ремонтторун жасап, беркиндей иштерини жасай беребиз. Мен эми эле келдим, жакын бирок барып таанышып келдим, жолдун абалын көрүп, нар жакка жан бар. Жасай турган иштери бар, Худа каласа жасайбыз, пландап атабыз. Майлуу суу маданият жолу 19 чакырымды түзүп, союз кезинде курулган. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылы дал ушул жолдо жеңил автоунаа менен КАМАЗ сүзүшүп, эки унаанын катышуусундагы жол кырсыктын кесепетинен эки жаран каза болгон. Жолдун азыркы абалы да көңүл жылытаарлык эмес. Биз алдыда аталган маселеге дагы токтолобуз. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Майлуу суу шаары. Кыргызстанда климаттын кескин өзгөрүшүнөн улам климатологдор атайын изилдөө иштерин жүргүздү. Бул изилдөө иштерине өлкө ичиндеги 4 областты тандап алышкан. Алар Чүй областынын Алтын Казык конушу, Нарын облусунун Атбашы району, Беш Кайыңды айыл өкмөтү, Баткен облусундагы Лейлек району, Тогуз Булак айылы жана Ысык Көл областындагы Чоң Сарой айыл өкмөттөрү кирген. Жалпысынан изилдөө иштерине 700-100 жакын элдерден сурамжылоо жүргүзүп, климатка тиешелүү бир топ маселелер бар экени белгилүү болду. Айтса, кыш мезгилинин кыскарышы, айрым өрөөндөрдө суунун тартыштыгы, жайыттардын деградация болушу, ички миграция жана адамдын ден соолугуна климаттын кандай таасир тийгизерин, ошондой эле бир топ оорулардын жашарышы байкалган. Азыркы учурда адистер бул маселени чечүү үчүн тиешелүү органдарга өткөрүп берген. Долбоорго 6 эксперт алынган болчу: миграция, экономика, айыл чарба, саламаттык сактоо, климат боюнча серепчи, социалдык тармактын серепчиси, жакырчылык боюнча жана климаттык баягы өртө кырдаал. Биздин ушул изилдөөнүн жыйынтыгында азыркы учурда биздин калктын аярлык атмары баягы өзүнүн ушул баягы кесепетин өзүнүн жөн терисинен өткөзүп атыптыр да. Деградация пастбищ, деградация почв. Азыркы учурда климаттын өзгөрүүсү кескин байкалгандыгына байланыштуу Кыргызстандын тандалып алынган бир канча региондорунда изилдөөлөрдү жана жергиликтүү калк арасында сурамжылоо жүргүздүк. Сурамжылоонун негизинде элдердин климатка болгон көз карашы субъективдүү экенин байкай алдык. Ал эми бул изилдөөнүн жыйынтыгын айта турган болсок, ар бир региондун ар башка көйгөйлөрү бар. Мисалы, кээ бир аймактарда суу жетишпесе, айрым жерлерде жайыт жерлер азайып бараткан жана жаан чачындуу региондордо жаандын таасиринен улам деңизди көзгөчөлүктөр. Выводов и рекомендаций вот, лежит именно в этой плоскости. Концерт мага жакты, сонун өттү. Жаңжым мага сонун болду. Подарки алдым. Аяз атага мага берди подарок. Анан рахмат айттым. Алихан, Бишкекте жашайм. Жаң кыргыз элме салам айтам, келе жаткан жаңы жылдар менен куттуктайм. Кала тилек айтайын эме. Көп жашала, өмүрүңөр узун болсун. Саатты текшерейин, 12-ден артта калбай. Эртелетип адашпасын. Ыр-ырдала саат жебесе добуш салат. Белек атынып, аяз кыз келет каткырып, жаңы жыл мынча жылмая өмүрлөрдү дайым шат кылып. Очка, ёлочка, вот она какая, стойная, красивая, яркая, большая. Жаңы жылыңыздар менен! Thank you.
саламатсыздарбы? Бүгүн болсо Бишкек шаарынын мэри уюштурду. Абдан концерт абдан жакшы болду. Абдан сонун болду. Бүгүн бүт кыргызстандыктардын баардыгын жаңы жылыңар менен куттуктайм. Жакшы тоскула. Эң биринчи бул ден соолук барыңар. Оорубагыла. Зародилась ёлочка, весна наросла, зима летом стройна, а зеленая была. Зимою летом стройной зеленая была. Хочу за моя сатага, халкуну чу суранам, хагы капа болбусун, күлкү шанка өйт олсун. Жерде чей чапанын, кебиздекен сакалы, кызыл муру ак кашту, карачы ая сатаны. Эмне балдары, кезекте биздин жобобузга берели. Бүгүнкү иш-чарага 1100 окуучунун тартылды. Мектептеги, Бишкек шаарындагы мектептердеги аз камсыз болгон үй бүлөнүн, көп балалуу үй бүлөлөрдүн, жетим балдардын, жарым жартылай жетим балдардын, андан сырткары окуунун отличниктеринин, ар кандай кароо сынактын, олимпиадалардын жеңүүчүлөрүнүн балдар келишти. Балдарга концерттик программа тартууланды. Андан сырткары таттуу белектер даярдалган. Концерттин бүтүшү менен биринчи кабаттан балдар таттуу белектерин алып кетишти. Жыйырма жетинчи декабрда Жалал Абад шаарындагы балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесинде тарбияланып жаткан ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жаңы жылдык балаты майрамы уюштурулду. Майрамдык иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Ошондой эле мындагы стационардык мекемеде тарбияланган балдар тарабынан оюн зоок, ыр бий программалары тартууланды. Мындан сырткары алтын балык жомогун стационардык мекеменин тарыхына байлап сахналаштырып аткарып беришти. Белгилей кетсек, аталган мекемеде ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген 116 бала тарбияланып келет.